Cuma içinde ülke aymağında katılgan okuyalar jana bugünkü günge alıngan kabarlar түрмөгү менен тааныштырган апталык программасы. Студияда мен Бакытбек Болсунов. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгүнө токтолсок. Президент Садыр Жапаров 30 ноябрда Дубай шаарына болгон иш сапарынын алкагында Бириккен Араб Эмираттарынын энергетика жана инфраструктура министри Сухейл Аль-Мазруи менен сүйлөшүүлөрдү өткөрдү. Тараптар соода экономикалык, инвестициялык жана энергетикалык тармактарда кызматташтыкты активдештирүү маселелерин талкуулашты. Мамлекет башчысы Бириккен Улуттар Уюмунун климаттын өзгөрүшү боюнча алкактык конвенциясынын тараптарынын 28-чи конференциясынын жогорку деңгээлдеги сегментине катышууга чакыргандыгы үчүн ыраазычылык билдирди. Садыр Жапаров Бириккен Араб Эмираттарында климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүүдө алдыңкы тажрыйба жана демилгелер бар экенин белгилеп, саммитте көтөрүлгөн маселелер жакын арада өз жыйынтыгын берерине ишеним билдирди. Ал Кыргызстан Бириккен Араб Эмираттары менен достук мамилелерди өнүктүрүүгө чоң маани берерин белгиледи. Бул контексте мамлекет башчысы Кыргызстандын энергетика министрлиги, Мастар компаниясы жана француздук Электросити Франс компаниясынын ортосунда үч тараптуу өз ара түшүнүшүү жөнүндө меморандумга кол коюу гидроэнергетика тармагындагы кызматташуу үчүн абдан кызыктуу перспективаларды ачарын белгиледи. Садыр Жапаров ошондой эле жакын каралыкта Кыргызстанда ишке ашырыла турган биргелешкен долбоорлорду дыкат макулдашып, аныктап алуу жакшы болоруна токтолду. Мамлекет башчысы Кыргызстандын энергетикалык потенциалы чоң экенин, бирок бүгүнкү күндө суу энергетикалык потенциалдын колдонуу пайызы 13% гана экенин баса белгиледи. Буга байланыштуу президент жашыл технологияларды кеңири колдонуу, энергиянын кайра жаралуучу булактарын киргизүү жана өнүктүрүү зарылдыгын белгиледи. Өз кезинде Бириккен Араб Эмираттарынын энергетика жана инфраструктура министри Сухейл Аль-Мазруи мамлекет башчысына алдыдагы саммитке катышууга чакырууну кабыл алган үчүн ыраазычылык билдирип, Бириккен Араб Эмираттарынын президенти Шейх Мухаммед бин Заид Аль-Нахаяндын жылуу саламын жолдоду. Министр энергетика, гидроэнергетика жана энергиянын кайра жаралуучу булактарын өнүктүрүү боюнча белгилешкен долбоорлорду ишке ашырууга байланыштуу маселелерге кеңири токтолду. Анын ичинде Маздар компаниясы менен да. Сухейл Аль-Мазруи Садыр Жапаровго бул компанияга көрсөткөн колдоосу үчүн ыраазычылык билдирип, долбоор ийгиликтүү ишке ашып, Кыргызстанга ири инвестиция алып келерине ишенимин билдирди. Мындан тышкары ал Дубай тараптын энергетика тармагындагы тажрыйбасы менен бөлүшүүгө жана зарыл консультацияларды берүүгө даяр экендигин билдирди. Ошол менен бирге ал Кыргыз тарап менен кол коюлуп жаткан меморандумдун алкагында белгиленген пландарды тез арада ишке ашырууга кызыктар экенин баса белгилеп, министр долбоордун жүрүшү жана анын жеке көзөмөлүндө болоорун кошумчалады. Соңунда энергетика жана инфраструктура министри Сухейл Аль-Мазруи анын өлкөсү Кыргызстан менен кеңири чөйрөдө эки тараптуу кызматташтыкты бекемдөөгө умтулуусун белгиледи. Чет элдик жарандарга интимдик кызмат көрсөткөн союкканы уюштурууга көмөк көрсөткөн үчүн мурдагы аким жана ири ишкер БКА кармалды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалыматка ылайык, УКМК тарабынан чет элдик жарандарга интимдик кызмат көрсөткөн союкканы уюштуруу фактысы боюнча тергелип жаткан кылмыш ишинин алкагында экс акимдин үйүнүн бирине жана ири ишкер БКА аттуу жарандын ишмердүүлүгүнө тиешеси бар экендиги тууралуу маалымат түшкөн. Такталгандай, БКА уюшкан топтун курамында бул кылмыштуу ишке катышып, тактап айтканда союкканы уюштуруу жана жайгаштыруу үчүн имарат берип, ошондой эле аталган мекеме тарабынан көрсөтүлгөн интимдик кызмат көрсөтүүлөрдү бир нече жолу колдогондугу аныкталды. Топтолгон материалдар негизинде 2023 жылдын 30 ноябрында Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 159 беренесинде каралган союкка тартуу кылмыштын негизинде козголгон кылмыш ишинин алкагында БКА кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына камалды. Учурда козголгон кылмыш ишинин алкагында акча иликтөө иш чараларынын комплекстери жүргүзүлүүдө. Ысык көлдүн айланасында туристтерди тейлөө борборун куруу иштери кызуу жүрүүдө. Бул тууралуу транспорт жана коммуникациялар министринин маалымат кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда 2023 жылы Ысык Көл облусунда туризмди туруктуу өнүктүрүү 3 компоненттин алкагында Ысык Көлдүн айланасында туристтерди тейлөө борборлорун куруу үчүн подряд жана тандоо иштери жүргүзүлгөн. Бүгүнкү күндө Балыкчы шаарында Түп, Бакымбаев, Тосор айылдарында туристтик борборлордун курулуш иштери башталып, бардык объекттерде жумуштар кызуу жүрүп жатат. Тагыраагы фундамент куюу иштери аяктап, темир тирегичтерди жана чатырды орнотуу иштери башталды деп айтылат маалыматта. 2023 жылдын июль жана ноябрь айларында туристтерди тейлөө борборлору курулуп жаткан аймактарда долбоор, даттанууларды кароо механизми, аларды кароо тобун жарыялоо боюнча коомдук угуулар
өткөрүлгөн. 2023 жылга болжолдонгон 10 000 гектар деградация болгон жайыттарды калыбына келтирүү иштери республика боюнча 100% жүргүзүлүп бүттү. Бул иштер президент Садыр Жапаровдун тапшырмасына ылайык аткарылган. Айыл чарба министрлиги билдиргендей, техника бара албаган жайыттарга тиешелүү адистер жайыт чөйүнүн үрөөнүн кол менен чачып себип түзүлгөн графика ылайык мындай иштер күнүнө уланган. Кунарсыз жайыттарды жакшыртуу максатында Россиядан 99 тонна 500 кг жайыт үрөөнү сатып алынып, жайыт жана асыл тукум мал чарба департамент тарабынан айыл өкмөт жайыт комитеттерине таратылып берилген. Бүгүнкү күндө республика боюнча 10 000 гектар жайыт аянтына үрөөнү себилип, иштер 100% аткарылды. Бишкекте 2-3 декабрда кезектеги айыл чарба жарманкеси өтөт. Айыл чарба министрлигинен билдиришкендей, жарманке ар жуманын демалыш күндөрү өтүп, 31 декабрга чейин уланат. Жарманкенин максаты ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн агроөнөрчүлүк ишканаларынан жана жеке ишкерлерди айыл чарба продукцияларын сатууга шаар тургундарына дүмбада жеткирүүдө колдоо көрсөтүү болуп саналат. Жарманкеге катышууну каалаган дыйкан өндүрүүчү 0555 34 60 60 телефон номерине кайрылып, толук маалымат ала алат деп белгилешти министрликтен. Жарманке Бишкек шаарынын Киев, Разаков, Токтогул көчөлөрүнүн кесилишинде саат 8:00-дон 18:00 чейин өтөт. Эми кезекти жума ичинде кабарчыларыбыз даярдаган баяндарга берсек. Ош облусунда коомдук транспорттарга тиешелүү кызматтар рейд жүргүзүштү. Анда шаар ичиндеги айрым жана облус аймагына каттаган каттамдар тескөөгө алынды. Текшерүү учурунда көпчүлүгү департамент талап кылган документтери жок иштеп жатканы маалым болду. Рейдтин жүрүшүндө айрым транспорт ээлери мыйзам чегинде айыпка чыгылтылды. Толугураак кабарчыбыз айтып берет. Эгерде мындай нерселер болгон болсо, бир баарыңыздар мына начальник отдела начальник отдела лицензирования и регулирования деген бар. Аны менен баарын чогуу отуруп туруп, тиешелүү осолордун бардыгын чакыралы дагы ошол жерде чечели. Маселе жок. Бардыгын мыйзам чегинде. Ош шаарында транспорт жана коммуникациялар министрлигинин жерде жүрүү жана суу транспорт департаментинин Ош аймагы боюнча башкармалыгы коомдук транспорттарга рейд жүргүздү. Анын алкагында шаардагы маршруттук каттамдар текшерилди. Үйдө коюп коюсуңбу? Жок, үйдө эмес, эмеде күндөрсө менен мен өткөзөм да. Кана. Ийилип коём экен шоп. Өзүм алып барган өскөндө жетпей калган экен. Сөзсүз ушундай мыйзам чегинде чара көрүлүш керек ошондой. Эки бирок билбеш, илбегениңиз үчүн. Жок, жок, илебиз экен. Өзү контроль кылышпайм мен наоборот. Кана контроль, сиз контроль кылыштан мурун механик экенсиз, өзүңүздө болуш керек да. Рейдтин жүрүшүндө жүргүнчүлөрдү ташыган айдоочуларга түшүндүрүү иштери менен биргеликте протоколдук негизде айып пулдар салынды. Тактап айтсак, шаар ичиндеги 122, 143 жана облус аймагына каттаган каттамдар тескөөгө алынды. Областык каттамдарды карап атабыз, андан кийин шаардын ичиндеги каттамдарды карап атабыз. Бүгүнкү айыппул салганын себеби информационный табло деп коет, ичинде баягы бүт жүргүнчүлөргө белгилүү болуш үчүн экипировка жабышылыш керек ичинечи. Ошол жабышылбаган эмес болсо статья 393 час 2 менен айыппул салынат. Айыппул 1000 сом болот. Бүгүнкүдө толук кандуу эле ойлойм, толук кандуу эле аткарып жатабыз. Колдон келишинче айыппул эми түшүндүрмө, буга чейин түшүндүрмө иштерин жүргүзгөнбүз. Осолору чакырткабыз. Текшерүү учурунда көпчүлүгү департамент талап кылган документтери жок иштеп жатканы маалым болду. Айрым айдоочулар мыйзамга баш ийбей, өз алдын каттамга чыккандары дагы бар. Аларда мыйзам чегинде айыпка жыгытылды. Инспекторлордун айтымында коомдук транспорттун айдоочулары жерде жүрүү жана суу транспорту боюнча маалыматты жүргүнчүлөр үчүн атайын унаасына тагып коюусу абзел. График менен экипировкасына басым жасап атабыз. Коомдук жүргүнчү ташуучулардын ошо эрежелерди бузгандыгына айыппулдар салынып, протоколдор түзүлүп атат. Эми негизинен булар лицензиясы болуш керек, график работа болуш керек, схема маршрута, экипировкалары болуш керек. Ошолорду аткарбай бузган мезгилде гана протоколдор түзүлөт. Мындай рейдтик иш-чаралар Ош шаарында байма-бай уюштурулуп, коомдук транспорттор көзөмөлдөн өтүп турат. Айыпка жыгытуу менен айдоочулардын ээсине маалыматтар жеткирилет. Мисалы, бүгүнкү уюштурулган рейдтик иш-чарада 31 протокол жазылып, айдоочуларга анын көчүрмөсү колдоруна берилди. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.
Борбор калада Ханави Масхабынын бүгүнкү глобалдык доордогу ролу экинчи эл аралык симпозиуму өткөрүлдү. Анда Масхаб кармануунун олуттуулугу, Ханави Масхабынын өзгөчөлүгү, исламдагы жана Орто Азиядагы орду талкууланып, Иордания, Египет өлкөлөрүнөн келген диний аалымдар тарабынан лекциялар окулду. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы тарабынан Ханафи мазхабынын бүгүнкү глобалдык доордогу ролу экинчи эл аралык симпозиуму өткөрүлдү. Анда мазхаб кармануунун олуттуулугу, Ханафи мазхабынын өзгөчөлүгү, исламдагы орду талкууланып, Иордания, Египет, Казакстан, Өзбекстандан диний аалымдар жана Москванын муфтии, ошондой эле АКШнын ислам цивилизациясын өнүктүрүү боюнча фондунун жетекчиси тарабынан Кыргызстандагы казыларга, медресе жетекчилери баштаган жалпы 200 адамга лекция окушту. Анда туура эмес агымдарга кирип кетпөө Ханафи мазхабынын өзгөчөлүктөрү айтылды. Фи хаза аль-йаум аль-карим ва фи хаза аль-муътамар аль-мухим. Мен жалпы кыргыз элине кайрыла тилем. Ушул мазхабты бекем кармагыла. Анткени Ханафи мазхабынын Матруди акыйдасын атабаңар кармап келаткан жолдо дуа кылгыла. Үрпатта бекем болгула демекчимин. Кудай буйурса чоң ийгиликтерге жетчесиздер. Эмне себептен Борбор Азия жана кыргыздар Ханафи мазхабын карманып келишкен? Анткени бул мазхабта бардык баалдыктар сакталып келген. Кыргыздар ислам динин кабыл алгандан бери дин тутууда Ханафи мазхабы менен ада салт үрүп адаттарын эри шарка кала жүрүшкөн. Ошондон улам да салттуу дин деп аталып калган. Мындан улам туура эмес агымдарга кирип кетүү коркунучунун алдын алууда бир система иштелип чыгуу аракети жүрүүдө. Анда тояштардан тарта маркумду акыркы сапарга узатууга чейинки бардык иштер республика боюнча бир эрежеге баш ийиши керек. Той өткөргөнүбүздө, жамандыкта адамды узаткандыгыбызда бардыгы бул шариятка ылайык бир системада кетиш керек. Ар жерде ар кандай ар бир айыл өз өзүнчө кыла берүүдөн чочулашыбыз керек. Бул элди бөлүп жарылууга алып барат. Ошон үчүн ушунун үстүндө иштеп атабыз. Ошондуктан ушул чоң аалымдарыбызды чакырып, алар дагы ушунун лекцияларында айтып атат. Силер бизди туура багыла, биз араббыз, биздин өзүбүздүн адатыбыз бар, силер кыргызсыңар. Кыргыз боюнча кылгыла, ыйманыңар болсун, бирок силердин кыргыз салт санааңарга ылайыктап турган динди жашагыла. Мындай иш-аракеттер коңшу Казакстанда жолго коюлган. Анда дин тутуу казак маданиятынын салт санаасына жараша түзүлүптүр. Бизде салттуу дин деп айтылса, коңшулар салтташтырууга негизделген ислам дешет. Республика боюнча жалпы 9 медресе, коллеж, халкаралык ислам университетинен билим алгандар гана андан ары дин жайылтууну өздөрү колго алышкан. Адатта башка өлкөдөн келгендер жергиликтүүлөргө дин тууралуу атайын окутууларды өткөрүшпөйт экен. Кылымый жумуштарга, сыртка сапарларга чыгып келүү бул адеттеги жагдай. Демек осы мешиттер аркылуу мешиттерде айтылатын жума вагыз сыяктуу немесе акшам немесе бесин намаздарындагы айтылатын вагыздардын барлыгы жүйөлүү түрдө жумуш иштейди. Яғни систематично такырыптар бекитилген, өзүбүздүн мамандар айтат. Биз сырттан ғалымдарды кіргізіп, мешіттерде ондай дәрістер жүргізмейміз. Ал енді ағымдарға келетін болсақ, оның ішінде радикалды, деструктивті ағымдар. Бұл Қазақстан, Қырғызстанға ғана тән нәрсе емес, бұл әлемдік тенденция. Қай елге бармасаң, осындай ағымдар бар. Кошумчаласак, дүйнө жүзүндө 69% мусулмандар Ханафи мазхабы менен жашайт. Анын ичинде Борбор Азия элдери да илгертен Ханафи мазхабын карманып келишет. Бакытбек Болсунов, Бакыт Жапаров, Азия ТВ. Бишкек. Ош облусунун Сармогол айылынын тургундары Чоң Алай районуна кошулууну талап кылып жатышат. Сармоголдуктар Алай районунун курамында болуудан эмне үчүн баш тартышууда? Ушул суроонун тегерегинде Алай районуна караштуу Сармогол айылынын тургундары Ошто маалымат жыйын беришти. Алар административдик аймактык реформа, айыл аймактарды ирилештирүү долбоорун колдошорун, бирок алардын айыл аймагы кайра Алай районуна карап калганына нааразычылыктарын билдиришти. Кененирээк кийинки сюжетте сөз болот. Төрөт деген болуп калат экен, оор касал болуп калат экен, жеткизиш мына кыштын күнүндө өтө кыйын экен. Гүлчак айыл өкмөтү 150 км, ого келип төрөт болуп калат экен, балдар ооруп калат экен, 150 км келгенден көрө 60 км Чоң Алай районуна барганыбыз жакын операция болуп калат экен. Мени айтып келбейт экен, каш менен кабактын ортосу экен. Ошол үчүн бизди да Чоң Алай айыл өкмөтүгө кошуп коюу жагыңыздарды суранам.
Ош шаарынан 220 чакырым, ал эми Алай районунан 140 чакырымды түзгөн аралык Сарымогол айыл өкмөтүнүн элин түйшөлтүп жатат. Эмнеге дегенде шаардык катаал аймакта жашап, Чоң Алай районуна чектеш болгон бул айыл өкмөтүнүн эли мамлекеттик иш кагаздарына оорканага кайрылуу үчүн жолоочудай жол азабын баштан кечирип келишкендигин айтышат. Бизде агар макул десе, унанса, айыл өкмөтүнө Чоң Алай районуна каратып койгону оң. Себеби биз Алай районуна келиш үчүн 150 километр жол жүрөбүз. Алай Чоң Алай районуна барыш үчүн 60 километр жол жүрөбүз. Керек болсо 45-40 мүнөттө барыш керек. Төрөт деген болуп калат экен, оор касал болуп калат экен, жеткизиш мына кыштын күнүндө өтө кыйын экен. Сарымогол айыл өкмөтүнүн эли арыз муу менен маалымат жыйынга чыгышты. Айтымдарында башка район менен чектеш четке айыл болгондуктан Алай району тарабынан көңүл буруу солгун болгон билдиришүүдө. Буга чейин төрөттөгү аялдар ооруканага жетпей каза болгон фактыларды да аташты. 5 жыл дагы айыл менен 20 жылдагы айылды салыштырсаңар азыр ушул убакта o yerde de bir özünçele bir şaharça payda oldu. Şaharça payda oldu. 5 yılda. Bizde daha ne oşol tepte gelip tavız. Bizde öte migrasya daha hazır şu vakta küçüldü. Migrasya küçüldü. Hazır bizde gidip de 300-400 bola migrasyada ар жерде тентип иштеп жүрүшөттөр. Арызданучулар азыркы Алай районунун акими менен эл менен иштешүүдө көңүл кош мамиле жасап жаткандыгын, кемсинтүүлөр үзгүлтүксүз эле болорун. Ошондой эле калкы көп айыл өкмөт болгону аз келгенсип, дотациядан чыгуу башкы максат экендигине токтолушат. Ошондой шартта жергиликтүү элдиктерге каргаш алуу көмүскөдө калып келгендигин белгилешүүдө. 50 бала төрөлөт, бир айылда Сармогонун өзүндө 150 бала төрөлөт. Эми энеден коркунуч бул жерде өтө күчтүү да. Ошол себептен баягы Чоң Алай 60 километр болгондуктан ошол жакка өткөнү оңой болуп атат. Бизге азыр Алайдан деле эч кандай неме жок. Бирок баягы адам өмүрү айтып атпайбыз. Буга туугандык башкадан дагы эки эсе өдө турат. Ушул эле. Ал эми Сармогол айыл өкмөтүнүн адистери өзүнө тийиштүү болгон айыл эл үчүн муктаждыктардын баарына тийиштүү аракеттер көрүлүп жаткандыгын билдирип, районго кошулса дагы макулдугун берерин билдиришүүдө. Кыргызстанда жашап аткандан кийин ошол жогорку жактын кандай эмеси болсо ошого макулдук болуп бергенбиз. Бул жерде элдин бир эле нааразычылыгы ошол бизди айыл өкмөттү борбол кылса деген эле нааразычылыктан чыгып атат да. Бир гана нерсеси эми каттоого кичине жакын болот. А бирок президенттин Ош облусундагы өкүлүнүн аппарат жетекчиси буга чейин райондогу ичке айыл аймактарын бириктирүү реформасынын негизинде Сарымогол, Сарыташ, Талдысуу айыл өкмөттөрүн бириктирилери маалымдайт. 3 айыл өкмөтүнүн айылдык кеңештеринин макулдуктарын алып, борбору Сарыташ айыл өкмөтү болорун билдиришүүдө. Ал эми Сарымогол айыл өкмөтүн Чоң Алай районуна кошуу тууралуу план жок экендигин билдирет. Биздин билишибизче азыр уже долбоору даярдалган, жакын каралыкта уже кол коюлуш керек. Ошондо старт берилет. Ал эми өзү негизи Кыргыз Республикасынын административдик түзүлүшү жөнүндө мыйзамда көрсөтүлгөн административдик бирдиктердин чек араларын өзгөртүү бул жогорку кеңештин ыйгармыгына кирет. Ошондуктан бул азыр пилоттук режимде гана ишке ашырылып аткан реформа. Бунун оң терс жактары бүт талданып, анан кийин жалпы жогорку кеңештин кароосуна алып чыгылат. Анан жогорку кеңештин кароосуна ушул жай башында июндун бирине чейин деген пландар бар. Сарымогол айыл өкмөтүндө 1300 түтүн эл жашайт. Нааразычылык билдирип чыккандар Алай району жакшы көңүл буруусун талап кылышууда. Камкордук алынбаса Чоң Алай районуна кошуп коюусун жогорку бийликтен талап кылышты. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу. Ош шаарынын жашоочусу Азамат Байетов ишкерликтин өзгөчө түрүн баштады. Ал миң түркүн бөлмө гүлдөрүн өстүрүп, кирешесин арттырууда. Ишкерликтин бул түрүн жайылтып, бөлмө гүлдөрүнүн түрүн көбөйтүүнү көздөдү. Ал көптөгөн жаштарга, айрыкча айымдарга үлгү болуп, аракетчил болууга чакырат. Жаш ишкер тууралуу кийинки материалда сөз болот. Бир эле орхидеянын көрдүңүздөр канча сорту бар да. Ошол бүт бардык сортун мындай уходун кам көрүүсүн үйрөнгөнгө билгенге аракет кылам да. Бул жакта мына эне жүрөгү деген гүл бар, мисалы үчүн бул жакта гортензия бардыгы жакшы көрөт.
көк түсү, кызыл түсү бар дегендей. А бул жакта болсо, ошо кардардын талабына жараша, мына бөлмө гүлдөрдүн атайын жасалган композициялар. Гүл дүкөнгө баш баккандай эле түркүн түстүү ачылган гүлдөр кирген адамдын көңүлүн көтөрөт. Миңге жакын гүлдөрдү өстүрүп сатууга койгон азамат ар биринин мүнөзүн жатка билет. Анткени ар бир гүл өзүнчө кароого муктаж дейт. Нымдуулук керек гүлдөргөчү. Анан канча нымдуулук болсо, нымдуулук сүйбөгөн гүлдөр деле бар да. Азыр эми бул нымдуулук сүйөт, себеби жалбырагы жок, ошон үчүн суу чачып аткан учур. Дүкөндө бөлмө гүлдөрүн сатып алууга бардык шарт бар. Келген кардарына сунуштап, алардын табитине жараша кооздоп да берет. Кайсы гүлдү алгыңыз келип атасыз? Кимге берип атасыз? Апама. Апаңызга. Апаңыз болсо, мына гүлдөрдү сунуштайм, себеби эне жүрөгү деген гүл. Азамат бул ишкердеген жакында баштаган. Жаштайынан гүл өстүрүүгө кызыккан жаш ишкер максатына жетип шаардын борборуна чакан гүл дүкөнүн ачты. Айтымында өлкөдө ишкерлик түптөп алдыга жылууга жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлүүдө. Кызыгуунун артынан бул нерсе келип чыкты. Анан бисмилла деп буйурса баштадык. Азыр эми буйурса жакшы, кардарларыбыз деле жакшы. Азыр эми биз мына ишкерлерге, жаш ишкерлерге буйурса колдоо дагы жакшы болуп атат мамлекетибиз тараптан. Биздин мамлекетибиз тынч болсо, демек ишкерге дагы, ошол ишкерге, ишкерден кызмат алып аткан башка бирөөгө дагы сонун нерсе болот да. Бир жылга жетпеген убакытта Азамат Байетовдун ишкерлиги бутуна тура баштаган. Бөлмө гүлдөрүн Голландиядан буйрутма менен алат. Учурда кардарлары көбөйүп, күнүгө 30 000 сомго чейин соодасы жүрөт. Мындан улам жаш ишкер ишкерлигин кеңейтип Кыргызстан боюнча дүкөн ачуу максаты бар. Ал үчүн өлкөдө тынчтык жана туруктуулук болсо дейт. Негизи ар бир жарандагы мамлекеттен күтүп отура бербей, өзүнүн салымын кошуш керек да. Мен мамлекетке эмне кылып атам депчи? Мен эмне кылып бердим деп. Биз талап койгондо гана билебиз, бирок укук узундук коебуз да. Ошондуктан Кыргызстандын ар бир жараны өлкөнүн тынчтыгы үчүн жоопкерчиликтүү деп дагы билем да. Андыктан өлкөбүздө тынчтык болушун каалайм. Тынчтык болсо гана биздин ишкерлердин иши жүрүшөт. Тынчтык болсо гана биздин өлкөбүз башка өлкөлөрдөй мындай атаандашып өнүккөнгө аракет жасайт. Бүгүнкү күндө Азамат жүздөгөн жаштар үчүн үлгү. Бул чакан ишкерлиги менен 3 баласын багат. Үй бүлөсүнүн негизги кирешеси да ушул. Ар бир адам аракет кылса гана максатына жетерин айткан каарманыбыз мекендештерин аракетчил, патриот болууга чакырат. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Бул аптага алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул жана башка кабарлардын топтому менен 3w.checkit.kg сайтынан жана Facebook, Instagram баракчаларыбыздан, ошондой эле YouTube каналыбыздан таанышып турсаңыздар болот. Алдыда аба ырайы жана валюталар курсуна назар салыңыздар. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Саламатта туруңуздар.